Заманбап Казакстан кандай? Бул суроого чет өлкөлүк жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү өз көз караштарын сунушташты. Тышкы иштер министрлигинде 5-салтуу Казакстан чет өлкөлүк ЖМКнын көзү менен аттуу сынак жыйынтыкталды. 80 жумуштун ичинен 5-өө тандалып алынган. Ал макалаларда чет өлкөлүк журналисттер казакстандык саясат, экономика жана коомчулуктун жашоосуна байланыштуу өз көз караштарын жеткирүүгө аракет кылышкан. Быйыл сынакка АКШ, Германия, Улуу Британия, Индия жана Өзбекстандык катышуучулар жеңүүчү аталышты. Өзгөчөлөнгөндөрдү сынактын уюштуруучулары Казакстанда тосуп алышты. Жеңүүчүлөр Алматы, Астана шаарлары жана Бурабай курортунда болушту. Алар өз эмгектерине ар кандай темаларды камтышкан. Мисалы, сынактын жеңүүчүсү Улукбек Шоназаров өз макаласында Борбор Азия өлкөлөрүнүн биримдиги тууралуу жазган. Биздин жамаабыз Өзбекстан Милли акбарат агентлиги Казакстанда өткөзүлгөн Казакстан Коңшулаш Борбор Азия өлкөлөрү менен жакшы карым-катнашты орнотуу Өзбекстандын сырткы саясатынын негизги багыттарынын бири. Казакстан менен эки жактуу өнөктөштүктү ишке ашырдык. Бул нерсеге Казакстандагы быйылкы жылдын Өзбекстан жылы болуп жарыяланышы далил деп ойлойм. Америкалык Forbes журналисти Александр Липовцев өз материалында Казакстандын эгемендүүлүктү алгандан бери жетишкен ийгиликтерине көңүл бурган. Ал Казакстандын ааламдык өзгөрүүлөрдү ишке ашыргандыгы тууралуу жазган. Казахстан стал намного более другим, чем я его знаю, поэтому для меня... Казакстан жигердүү өнүгүп келе жатат. Менин Америкага көчүп кеткениме көп убакыт болду. Ошондуктан Астана мен үчүн жаңы шаар. Бул шаарды турист сыяктуу кыдырам. Мен 7 айында бул жерге медиа турга келгем. Таң калганымды жашыра албайм. С медиатуром, и то, что нам показали, для меня было именно чудесами.